Сооронбек Тургунбекович, урматтуу Алмаз Акунжанович, урматтуу коллегалар, мен тарых үчүн ушул кыргыз элибиздин алдында, депутаттардын алдында айрым биздин биз коллегаларыбыз маалыматты бурмалабай, так, ачык айтсын деген тилегимди айткым келет. Комитеттин жыйынында урматтуу биздин коллегабыз: «Массалык камоолор абдан орой болду, Кыргызстандын тарыхында мындай болгон жок», — деп жалган, жала маалымат таратты. Урматтуу коллегалар, эсиңиздерге салып коеюн: 8-9-августта 2019-жылы Сооронбай Жээнбеков президент мезгилинде кан досун, мурдагы президентти Алмаз Атамбаевди алып келип камабады беле? Колу бутун кайрып камабады беле? Бүткүл дүйнө жүзүнө шерменде кылып, бүткүл кыргыз элине шерменде кылып камабады беле? Ошол камоо негизинде бир жоокерибиз каза болгон. Чүй областынын ички иштер башкармалыгынын башчысы Самат Курманкулов деген полковнигибиз майып болду, азыр мына коляскада отурат. Ал эмне, бул тарых эмеспи? Анда орой болгон эмеспи? Урматтуу коллегалар, мен ошол коллегабызга айтат элем: ошол мезгилде Сооронбайдын этегине намаз окуп, өзү эмес, күчүгүн сиз деп отуруп, күчүгү эмес, бир тууган иниси Асылбек. Кошуп коесуңар, оюн бүтүрүп алсын. Асылбекти пальтоун кийгизип, портфелди көтөрүп жүрбөдү беле? Ошондо ошол коллегабыз тышкы иштер министри болчу. Эгер герой болсо, патриот болсо, ошондо айтпайт беле, орой болду камоолор деп?